Сокулуктан үй жана участок сатылат. Сокулуктун эң эле жакшы райондорунун бири, Черемушки районунда жайгашкан, туугандар. Жолдор кенен асфальт экен, природный газ бар, туугандар. Сатылуучу үйдүн жайгашкан жери Сокулук, Мичурина көчөдө жайгашкан. Баруу үчүн сиздер Сокулуктун центри, Фрунзе көчөсү жана Ленина көчөнүн кесилишинен Ленина менен, туугандар, өйдө карай жүрүп барасыздар. Мынакей, туугандар, бул сатылуучу үйүбүздүн көчө тарабы. Дарек Сокулук, Мичурина көчөсү, 62-дарек болуп калат. Бул жерде, туугандар, Черемушка району деп коет экен. Сиздер жана Ленина менен эле түз өйдө карай келе бересиздер. Мынакей, жолдор кенен асфальт, природный газ бар, электр энергиясы, суулары полный бар экен, бирок газды киргизип алуу керек, туугандар. Анан бул жерде азыркы учурда сатылып аткан бул үй, үйдөн сырткары төрүндө 6,2 сотук болгон өзүнчө участок дагы сатылып аткан учуру, туугандар. Үйдүн участогу болсо 5 сотук, өзүнчө сатылып аткан участок 6,2 сотук, туугандар. Үйдүн участогунун түндүк чек арасы тетиги кошунадан, түштүк чек арасы, туугандар, могу үчүнчү колоннаны көрдүңүздөрбү, кызыл, ошол жерлерге чейин болуп калат экен. Андан кийин 6 метр участокко кирген заезд болот, туугандар. Бул Черемушки районундагы тынч, сонун райондордун бири экен, центральный көчөнүн өйдө тарабында жайгашкан, туугандар. Мектеп, бала бакчалар дагы бар, туугандар. Короосуна киребиз. Бул жерде 85 квадрат метр болгон үйү, алды тарабы мондай брусчаткалар менен жасалган, ушундай навеси, документи, кызыл китеби, керектүү документтери бар. Үйдүн негизи кирүүчү эшиги, мондай навестери, мондай темирден жасалыптыр навес дагы, туугандар, караңыздар, трубалары менен. Анан давай, сырттан суу чыгарылган, ички тараптан суу чыгарылган. Мына, участогунун эң эле, бул үйдүн участогунун чыгыш чек арасы ушул жерлерге чейин болуп калат экен. А бул үйдүн чыгыш тараптан көрүнүшү, могу жагында дагы кошумча курулуштары дагы бар, туугандар. А бул жерден кийин бул жагында участок жайгашкан, 6,2 сотук, туугандар. Ага бул жактагы 6 метрлик заезд менен киресиздер мындайынан болуп. Бул үйдүн кире бериш прихожкасы, могу жерде кухня окшойт. Анан түз кирсеңиздер, бул жагында душ, унитаз, туугандар, раковиналары кафель менен жасалган, отоплениянын котелу. Бул жактары ПСО бойдон экен, келсеңиздер, өзүңүздөр ремонт кыласыздар. Полдору жыгачтан болгон пол, отопление батареяларына чейин уже орнотулган. Могу жерде болсо катарынан эки бөлмө, туугандар. Мынакей, пластик терезелери. Үйдүн дагы керектүү документтери, кызыл китеби, баары бар экен. Участоктугу дагы ушул кызыл китеп, керектүү документтери бар. Жана чек арасы тетиги сетка менен түз ары карай кетип, чыгыш чек ара болсо участоктуку тетиги изгородь эмне болгон сетка бар экен, ошол жерге чейин болуп, түштүк чек ара могу сеткага чейин болуп калат, туугандар. 6,2 сотук участок. Алган киши буюрса, каалагандай кылып, бул тараптан өзүңүздөр планировка менен үйүңүздөрдү салсаңыздар болот. Баалары боюнча айтсак, үйдүн баасы 70 000 доллар, дагы соодалашуу, сүйлөшүү болот. А участоктун баасы 43 000 доллар, дагы соодалашуу, сүйлөшүү болот.